Ассаламу алейкум. Биздин фонд дагы да болсо өз ишин улантууда. Бишкек шаарынын Ак Жол айылында жашаган Гүлбүрак эжебизге жардам колун сунуу үчүн келип отурабыз. Гүлбүрак эжебиз квартиранын квартплатасынан, продуктыдан, ошондой эле өзүнүн ден соолугуна байланыштуу кыйынчылыктар пайда болгондуктан, бизге кайрылуу таштаган. Ассалому алейкум рахматулла баракатух. Кандайсыздар, момун мусулман туугандарым? Мен сиздерге кайрылуу таштаганымдын себеби, мен үч кызым менен жалгыз бой энемин. Ден соолугума байланыштуу иштей албайм. Эң муктаж болуп турганым бул менин ден соолугум. Ден соолугума байланыштуу иштей албайм, астма менен. Анан кийин омурткамда грыжа бар, ошону алдырыш керек же болбосо башкача лечение түрүндө иш кылса, ошондой лечение кылыш керек болуп атат. Анан квартирадан, тамак аштан балдарыма кийим кече, ушуларга жетиштире албайм. Мисалы, бир жерге барып иштесем, бир күн иштейм, 2 күн ооруп калам. Ошондуктан мен сиздерден, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн, жардам сурайм. Жардам колун сунган инсандарга эки дүйнөлүк бактылуулук каалайм. Ар дайым бактылуу болуңуздар. Аллахым бизге, бизден кайтпаса да, Аллахтан кайтсын.